Майрамды ар кай жерде улут, ар кайсы улут ар башкача тосот экен. Ал эми бизге бүгүн Америкадан келген конокторубузду чакырып коелу. Маэстро, музыканы беребиз. Америкадан коноктор келди. Кана, кол чаап, кол чаап тосуп алалы. Музыканттар, ай, рахмат. Уктабай турсаңар жакшы болот да. Ойгонуп, Америкадан келген конокторго уят кылдыңар да. Мына, эмне музыка болсо деле коюп кое бергилечи. Шайырыраак музыка болсо, бир шаңдуу кол чабуулар менен деле тосуп алалычы. Кол чаап коюңуздарчы. Ассалому алейкум, алыстан тартып кош келипсиңер Кыргызстанга. Буларың дагы эле суранып жүрөт го мынентип. Бизде силерге бере турган эч нерсе жок. Биз берели деп келген жок, жөн эле учурашып коелу деп келдик. Эми силер карыз сураган биз калдыкпы? Эми элдер деле уксайт атат, мына кыргыздарың карыз болуп отур, эми адам төбөнгөн соң апачылерден карыз болуп кетиптир деп. Жок, карыз сураган жок, учурашып атпайбы, салам алейкум деп. Учурашып атасыз. Бизде андай учурашпайт. Кандай? Бизде башкача учурашат. Зуймузу донда окей. О, силердин учурашканыңар жакшы экен өзү. Ушинтип учурат, шайырашат, мына силерге окшоп. Ой, бизде салт кылып алышыбыз керек эми силердин учурашканыңарды. Бизде настроение жок, үйдөн чыккандан баштап эле ушул кредит да. Уктай албай калышты азыр. Оң жагынан жатса финка, сол жагына оодарылса мөл булак, көмкөрөсүнөн жатса процент. Баары эле көмкөрөсүнөн жатат. Чалкасынан жатса айыл банк деген. Ошон үчүн азыркы силердин бийлегениңерди мындай бийлеп учурашып тургандар салт кылып алсак жакшы экен да. Жакшы да. Достор жолугуп калса, бири бирине жолугуп калса, бийлеп учурашат. «О, дос, кандайсың, иштер жакшыбы?» десе, берки «Жакшы, өзүң кандай, аяш эмне кылып атат?» деп, мындай сонун да бийлеп учурашасың да. Оштуктарың учурашып атса, «Кандай, досум, иштериң жакшыбы?» деп атышат. Жакшы көргөн досуңду мындай колунан кармап алып көпкө чейин учурашасың го. Бийлеп учурашканда деле ошондой да. Жакшы көргөн досуң жолугуп калса, бир саат бийлейсиң да ушундай. Эми азыраак бийлесең таарынып калат да. Эми анча учурашпай койт. Ошон үчүн бир саат, 1,5 саат бийлеп. А жаман көргөн адамың жолугуп калса, анча учурашпай коесуң го. Мында деле ошондой, бас барат, жаман көргөн адам көрүнүп калса, ушинтип эле коесуң да, мынтип эле коесуң. Негизи шайыр менен учурашып жүргөн жакшы болот да. Эми алыстан келипсиңер, атайын кош келипсиңер, эми таанышып алалы. Таанышып алалы. Менин атым Борончу. Ал эмне? Эмнени түшүндүрөт мындай? Борончу деген бул борон, чапкын шамал деген, ушундай мындай жаратылышка. Борон, ошо боронго учуп кетпей жүргөнүңө шүгүр да. Сенин атыңчы? Менин атым Гойко Митич деп коет. Ал эмнеси? Бизде мындай жан жаныбарга салыштырып коет да атты койгондо. Биздин тил менен айтканда, бүркүт көз деген түшүндүрөт. О, бүркүт көз. Бизде сендейлерди торпок көз дейт. Бизде деле ошол жан жаныбарга салыштырат да. Анда силердин бүркүтүңөр биздин торпоктой эле бар экен да. Конечно, өзүңөр ушосуңар, торпогуңар кайсы болмок эле. Наркың машиненин алдында калып калган тоокко окшоп коюп. Бөйрөк ооруйт да. Мен жөнүндө сөз болуп атабы? Жо, өзүбүзчө. Аты ким? Мунун аты Текумза. Мындай биздин тил менен айтканда, картайган карышкыр деген түшүндүрөт. Бөрү. Бөрү. Охотник. Бизде бөрү карысы үчүн жетелей жүрөт. Силерде бөрү карысын, бизде жакшы да жетелеп жүрөт. Мо башыңардагы неме, өмүрүңөрдө, негизи эле дүйнөдө. Бир эле силер кийесиңер ушуну. Кантип бизди көп ылдый көрө бербей. Буну дүйнө жүзү боюнча бир силер кийесиңер, анан биз кийебиз. Кыргыздар менен биз кийебиз, биз бир тууганбыз. Бизде кийбейт. Эмнеге кийбейт? Гүлзат Байзакова, Салима Балтаевалар кийип эле жүрөт го муну. Эми бизде кыздар кийет да. Актанып кой. Могу кийим демекчи. Көрдүңбү турушун? Охотник да бул. Наркынын эмне кулагы? Я. Бизде кулак жок го. Эме, бул жанагындай жытынан издеп табат да. Охотага чыкканда. Кашкулактын ийине жыт тап барып, башын тыга койгон экен. Шапалак менен чапкан мына ар жактан. Же тиштеген, в общем, бир кулак кеткен. Охотник да бул эми. Өзү деле укпай атпачы, кеткен деле рас болду. Бут эмне, бут мындай развал кетип калыптыр го. А бут неме? Охотада жүргөндө мунун аласынан каман өтүп кеткен да. Каман өтүп кеткен. Аласынан каман өтүп кетип, бечара ошондой мусулман болуп калды. Түшүнбөдүм. Каман өтүп кеткен, мусулман болуп калды. Камандын азуусу бар да. Жүгүрүп өтүп кетет. Бут жөнүндө сөз болдубу? Чачыңа айтып атабыз, чачыңа. Эй, силер могу, мен билишимче, мындай кийимиңер башкача, мындай кийинип алыпсыңар го силер. Ооба, бизде кийим кийбейт эле. Бияка келип кичине чыйрыгып кеттик. Чечейинби? Жок, рахмат. Жок. Негизи кандай кийим кийесиңер ошону? Бизде кийим кийбейт мындай, бизде мындай да. Силерди ушул бир жыл иштеп тапканды 8-март аялыңарга бир чаптап коет экенсиңер да. Бизде андай эмес. Бизде кары, жаш, аял, эркек, улуу киши деп бир мезгилде кийим алмаштырабыз. Кайсы? Бир учурда, май айында. Неге? Ошондо ат кулак пышат бизде. Ат кулак кийесиңер да. Жаш өтүп калгандар мындай саргыч цветинен кийебиз. Саргайып калгандан. Молодежь жашылынан кийет. Ана силердин кыздарыңар мини юбка кийет го. Биздин кыздар да мини юбка кийет, кыска. Кандай? Эме, бака жалбырактан кийет алар. Силер кийимден анда эконом турбайбы, э? Эконом жакшы. А мына эмечи, сиздер кыздарга эме алып бересиңер, бет май, мындай косметика бизде. А жок, косметикага акча коротпойбуз биз. Кудайга шүгүр, көө деген бар. Көө? Казандын аркасында көөгө колду тийгизип эле, мунун менен бир тартып коет, болду, жүрө берет. Аныңар жакшы экен. Мен кечээ 30 күнү площадь жакка келип бирдемени көрүп алып жаман таң калдым. Площадь жактан өтүп баратсам, биздин катындар жүрөт, мүйүрлөрүн мындай тартып алып. Булар качан келип калган деп келип таң калып, мынтип карасам, биздин катындар эмес экен. Силердин омондоруңар жүрүптүр. Эми биз да силерге окшоп воин деп мындай тартып алат да. Бизде ошондой косметика алып бербейт. А эмечи, алтын, мындай шакек, сөйкө дегендер моюндарына алып береби? Жок. Алтын таккан бизде шариятка туура келбейт. Бизди муфти ошентип айткан. А бизде болот аялдарга. Биз муфтийдин айтканын кылабыз. Силер деле кылабыз. айтканын да кылат экенсиңер, кылганын да кылат экенсиңер силер. Биз эмне кылып атпыз? Аныңар да бир неудобный нерселерди кылат экен. Биздин муфти мечитте отурат, силердики гостиницада жүрөт го. Биз деген светский өлкөдө жашайбыз. Эми кандай иски болсоңор да болбойт да шариятта бизде. Бизде алтын такпайт, бизде сөөк тагынат. Жан жануарлардын сөөктөрү. Силерде жана байдын аялдары жоон-жоон алтын тростор тагат го. Бизде байдын аялдары чоң-чоң крокодилдин башын, уйдун башын сөөктөрүн тагынып алат. Мына сенин аялың бою кандай? Сендей барбы? Ооба. Сенин аялыңа койдун башы анча жарашпайт амы? Болбойт. Мышыктын башы өлөт да сенин аялыңа. Жаман ачат мышыктын башы. Сонун отурат. Подарка кылышыңар керек экен да. Подарка кылабыз. Анан силер аркы охотник барып же чогуу барып мындай жан жаныбарларды кармап келип тамак жейсиңер да? Жок, биз деле аш жейбиз. Каждый суббота плов жейбиз. Каяктан? Чегирткеден. Чегирткеден плов жейбиз. Ичип келген күнү эртеси аялдарыбыз кумурскадан мастаба кылып коет. Аны урабыз. Ичкиликти жакшы эле ичесиңер деми? Огненный вода деп алып. Силердей эле окшош жашабыз. Өзү аракты силер менен эле бизге чыгарган да. Силер ичип алып аялдарыңарды үйдү айландырып кубалайсыңар го. Биз тоону айландырып кубалайбыз. Айырмачылыгы, силердин аялдарыңар кийими менен качат, биздики бечара жылаңач качат. Неге? Эме, жүгүргөндө ат кулак күйүлүп калат экен жаман. Ошон үчүн күздүн күнү көп тополоң кылбайбыз биз. Эй. Чалбыра курган. Аялдар демекчи, силер үйлөнгөн салтыңар кандай? Силерде мындай го, бизде бир аз башкача да. Силерде бир эркек эки, үч аял алат турбайбы? Ооба. Экини алат экен. Бизде наоборот, бизде эки эркек ортодо бирди алат. Кандай? Эки эркек ортодо бирди алат, эки абара бирден деп коет. Эки араба? Эки абара деп коет. Бизде экөөбүз ортодо бирди алганбыз да, бияк экөөбүз бажан болот. Эй, силер үйлөнгөндө ана кандай, үчөөңөр катар туруп алып үйлөнөсүңөр мындай? Жок, бизде неме, бизде үйлөнгөндө эки эркек тең тоого охотага жөнөтөт. Барат дагы, кайсы эле эркек мындай баалуу жаныбардын терисин алып келсе, ошол өмүр бою охотада жүрөт. А, түшүндүм. Берки үйдө калат. Сен алдыгы кебетеңе караганда мындай аюу чыкса да күрөшүп кеткендей экенсиң. Сенсиң го охотник, а? Я, мен чымчык да ката албайм. Мен бияк мергенчи. А, наркы. Тойдун эртеси кеткен тоого, ошо боюнча келе элек бүгүн. Келейт бияка эртеси, мен үйдө. Жалкоо сен экенсиң да. Эмнеге үйдө? Үйдө деле иш кылабыз биз. Эмне иш кыласың? Бала чака көбөйтүш керек, индейиш көбөйтүш керек дегендей. Сенин ишиң жакшы экен. Бизде деле эгин тегин айдайбыз. Кече бир ок менен эки коён аттым. Мына бул дагы жалганды баштайт. Уят кыласың адамды ушинтип. Бирок мен эки коён аттым. Э? Экөө эмне, чогуу басып кетип атыптырбы? Скотчтоп коюптур да. Жок, коёндор ушу март айында экиден жүрүп калат, ушу март, апрель айларында экиден жүрүп калат. Ошол кезде атабыз да. Көрдүңбү, бул коёнду махабатынан бери билет да. Күчтүү мергенчи. Бизде ушундай. А силер эмечи, сигарет чегесиңерби? Чегебиз биз, бирок мына көлдүктөргө, токтогулдуктарга окшоп чегебиз да. Кандай? Башкалары ар бири бирден үчтүк чегет экен го. Бизде жети сегизибиз ортодо отуруп алып, 10 чактыбыз ортодо бирди чегебиз. Ушундай кылып сигаретти алып дейсиң дагы, кийинкисине бересиң, ал кийинкиге, кийинкиге берип, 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 айланып келгенче түтүндү чыгарбай турасың оозуңан. Түтүн оозуңа толуп, көзүңө буу болуп, эки кулагыңан чыгайын деп калганда деп кое бересиң. Маанайың жакшынакай болуп. Бийлейсиңер анан. Мык болсо да жей бергиң келип калат ошол. Майрам күндөрү ошол сигаретти оруп келебиз дагы, ортого коюп, күйгүздүрүп, түтөтүп коюп, куда, кудагай, өкүл ата, өкүл кыз аралаш эле ошол жерде чогуу отуруп алып эле, түтүнүнө мас болуп алып, момундай жаныбардын уйдун терисин ачакай жыгачка керет дагы, сөөк менен доң, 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 доң урат бирөө. А биз ошондо бийди баштайбыз: жүгөрүнү мака дейт, ана мине мака жейт. Ошондо бий кетет анан, эй. Силер жанагы биздин гүл жигиттин ырына бийлей турбайсыңарбы анда? Ошо гүл жигитиңер кыйын бала экен. Тааныйт экенсиңер да. Жок, кечээ Кореядан уктуганы. Ошондой бала бар экен деп кореецтер таң калып отурат. Кыйын бала экен дейт. Анын жанагы Матис деген жеңем бар, Ланос деген эжем бар деп ырдаптыр го. Ооба. Кореецтер таң калып отурат, ошо кыйын бала экен дейт. Эмнеге десек, ошо машиналарды өзүбүз чыгарабыз, бирок кайсынысы эркек, кайсынысы ургач экенин өзүбүз билбейт экенбиз дейт. Ошол эле кыйын экен, ар бирин текшерип чыгыптыр. Эй, силер эме, кыздарыңар аз турбайбы, э? Кыз аз, силерде. Экөөңөр бирден ат. Көрдүк, Кореяга чейин тийип кетиптир кыздарыңар, жүрөт. Биягы Россия, биягы Кытай. Азыр бизде мына кытайлар келип иштеп атышат да. Жол салымыш этип, бирдеке салым. 300 000 кытай бар бизде, Кыргызстанда. Ошонун 17 000 кытайга биздин кыздар турмушка чыккан да, 17 000 официальный жээн бар. Силердинби? Ооба. Э, мына кытайлар майда майда болот дечү эле. Сен жээн эмессиңби? Мен муурдагыларданмын. О, Чыңгызхандардан, монголдорбуз да. А, эскилерденби? А, уктум, кечээ бир аксакал байкуш аябай капа болду. Биздин кыздар дейт, Россияга иштегени барат дейт, ошондон ары армиян, сармиянга тийип кетип атат дейт. Биздин кыздар барат да, 9 айга чейин акча жөнөтөт, 9 айдан бала жөнөтүп атат дейт. Эми колунан келген жөнөтөт. Аны жана сыймык бала бечара боору ооруп ташып атат дейт. Майли, эми өзүбүздүн бала экен деп багып алсак дейт. Анысы экинчи класска барганда сакал чыгып кетип атат дейт. Эми армянга атасына окшойт да, азербайжанга окшоп атат да. Үчүнчү класста уже перерывде сакал алышат да алар. Ошондой экен, жакшы. Биздин Силер жашообуз эмне, ушундай. Ош тараптан келдиңер, галош кийип алыпсыңар. Мен буга айттым. Через Нарын кирели, жакыныраак, через Торгарт кирели десем, болбой койду бул коркуп. Эмнеге десем, кой, аяк менен кириш опасный дейт. Эмнеге десем, аяк менен кирсең, буларың сурабай эле ат таштайт дейт. Өткөндө 11 тасын сурабай эле ат таштап дейт. Азыр бирөө мине аттың, бири сурап айтып берең десе, бирөө рас кылдың, туура кылдың деп өздөрү менен ызы болуп атат дейт. А минези болсо дагы бечара жоош да, через Ош жак менен кирели деп Ош менен кирдик да. Кирсек, алар: «О, биздин туугандар келди», — деп тосуп алып, кийит кийгизди мынантип, көрдүңбү? Мына. Сарпайбы? Муну нарындыктар көлөш дейт экен, оштуктар кәләш дейт экен. Мындай кылбайсыңар. Алдыңдан ала кетип келет тияка. Эмнеге? Көбүрөөк кылып алып кет, туугандарыңа да кийгизем. Таштан ташка секирип жүрөсүңөр, бутуңар тилинип кетпейт да. Жакшы да бул. Жылак айлак жүрөсүңөр. Ай, андай бизди ылдый көрө бербе. Биз деле силердей эле жашайбыз, кудайга шүгүр, асфальттарыбыз бар биздин деле. Асфальтыңар барбы? Ооба. Ким салды? Түрктөр салып берген. Чын эле окшош экенсиңер. Бизде аяктачы, өзүбүз жакта Горький деген көчө бар. Түрктөр келди дагы, ушул көчөңөрдү, деди, биз асфальттап туруп, деди, акча албайбыз, деди. Акысына Анкара деп атыбызды коебуз, болот ошол. Деди эле биз, кааласаң, тайнеңдин атын коюп ал, дедик, бизге баары бир ошо. Силердей элебиз да, бизге оңдолуп калса болду да, бизге баары бир да. Силер жашообуз бирдей эле. Ошондо оңдоп берип Асфальт койду, жолдо асфальт, жүрөсүң. кудайга шүгүр, асфальтта жүрөбүз. Жүрөт экенсиңер. Эми биздин угушубузга караганда, индеецтердин тоо ташынын баары кен байлык көп, алтын көп, басып алып жатасыңар. Басып алып жок, иштетип атышат. Ким? Канадалыктар. Кызык экен, канча процент менен? Аны Чинганчук билет, биз билебиз. Чинганчук билет? Чинганчук билет, биз анын ишине аралашпайбыз. Э? Чинганчук өткөндө айткан, 67-33 деп аткан. Андан кийин оштуктар айтмакчы, 50-50 деп атты. Эмне болуп чечилди, билбейм. Мына силердики эмне болду? Силердики чечилбей атат го. Жөн, биздикин да чече албай койду эле. Анын үстүнө карып калды. Кетирдик. Жашынап келди. Карып калыптыр бачы, көрдүм өткөндө, агып калыптыр. Очкиси бар да зато. Жок, мен очки такканыңарга таң калдым силердин. Очки таккан адам очкинин артынан карачу эле, силердики мына жерине коюп, үстүнөн карап отурат го. А көрөт экен, эмне тагынат дейм да. Жа, ал берки чинганчиктарды коркутуш үчүн да мындай. Аларыңар Пункттер коркпой 50-50 калды. деп мындай. Аларыңар коркпой калды го. Ошол бизде жыргал. Жашооңор жакшы Силердей экен, эле, окшош жолуңарды жашообуз. салып берсе, алтыныңарды иштетип атса, бекер жатат экенсиңер да, эмне кыларды билбей. Жок, биз бекер жатпайбыз. Жаз келгенде митингге чыгабыз, пикет кылабыз. Эмне кыласыңар силер? Окшош. Силер президент кетсин дейсиңер го. Ооба. Биз чыгабыз дагы, вождь кетсин дейбиз. Вождь деп коет бизде. Анан качат. Качып алса, эмне, кыргыз беле? Силердики качат, ушул маалга чейин качып жүрөт го. Вождь кетсин дейсиң. Ал ортодо бир тоо бар, тоонун үстүндө отурат. Ал айланып буяка түшөт дагы, ордуна башка бирөө чыгат. Берки түшүп келип, кайра бизге кошулуп алып, берки кыйкырып тура берет, кетсин деп. Силердики жакшы экен анда. Бизде жакшы бир салт бар да, биздин өзүбүздө нукура илгертен калган салтыбыз бар. Ким элдин акысын жеп койсо, ошол биздин мамлекеттин акысын жеп койсо, акчасын жеп койсо, ошол ортодо турган жалгыз тоодон жерге боюн таштап, бой уруп өлөт. Көрдүңбү, Күчтүү кандай экен. салт бар? Ошонуңар күчтүү экен анда. Мына силерде тооңор жаман көп экен, кенен тоолор экен. Эмне отурушат, билбейм. Ооба, бизде кайсы жерге барсаң, тоо бар. Барып секире беришпей. Как раз Ошко барып секирсе жакшы экен да. Эмнеге? Сулайман тоого чыгып туруп секирет экен, как раз түгү мүрзө экен. Даяр дейсиңби? Ал чыгып кеткенде казып койсоңор, шуу кирип кетет экен боюнча. Эми биздикин жерге түшүрбөй, кошоматчылар тосуп кетет да. Кененирээк казып койсоңор, чогуу кирип кетет. Мен сага айтып коеюн дегеним, жакшы нерселерди үйрөнүш керек экен. Мен сага бир нерсени үйрөтүп коеюн дедим, тууган, бери кел. Сен жакшы билесиң. Илгери Америка биздин жер болчу. Билесиң да. Силердей эле жашачубуз. Кенен жашачубуз. Кийин эле американецтер биягынан Канада, биягынан кысып, кысып, кысып отуруп, акыры тоого чыгып кеттик. Силердики дагы бияк биягыңардан кысып келатат уже. Ошентип билбей атат. атасыңар. Ошон үчүн мындай көйнөк кийгенге үйрөнө бергиле. Ооба. Ушундай көйнөк кийгенге үйрөнгөнүңөрдү, өткөндө баягынтип ашканыңарда илинип калбайт элеңер. Жакшы болот эле. Чындап эле туура айтасың. Мына бизди деле биягы Кытай, биягынан Канада, саңада баары бирик. Анысы келгенсип, мына өзүбүздүн жерлерди дагы чет мамлекеттерге сата турган кылып койду. Алар биягынан сатып алып, биягынан сатып алып. Баягы күнү айылга атама учурашып коеюн деп 3 күн барып, кайра келсем, үйүмдүн ордуна заправка салып коюптур. Мынакей, ошон үчүн мындай көйнөк кийгенде үйрөнө бергиле. Туура. Эми сен бизди көп кармоба. Бизде муну айдын этегинде митинг уюштурдук беле, а? Ошого барып калышыбыз керекпиз бизде. Жүргүлө, узатып коеюн анда. Макулбу? Окей.